Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Mana bugun 14 iyul 2021 yil. Alhamdulillah. Alloh subhanahu va taolo maqtovlar bo'lsin, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam salotlar bo'lsin. Qasiyetli Qirg'iziston mamlakatimizning qasiyetli Xurshab elinde Allah'ım ушундай бир сонун, керемет бир Алла өзүнүн, таала өзүнүн үйүн салып берди. Ошол үйдү сиздерге бир кыскача кылып көрсөтөйүн деген максат менен бүгүн чоң мечитке келгенбиз. وأعجب من مريدك وهو Бисмилля. Машалла. Куршаптын эли мындан деле чоң мечитке татыктуу, алхамдулилля. Кудай буюрса, келе жаткан убакыттарда, мүмкүн келерки 10 жылда, келерки 20 жылда, мүмкүн, Аллах субханаху ва тааланын ырайымы менен мындан деле чоң мечит болот, иншалла. Это сонун, это кооз, это чырайлуу кылып түшкөн, машалла. Аллах субханаху ва тааланын ырайымы менен ушул жерде мына канча канча талабалар, карылар, каракелер, алималар чыгат. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي ابواب رحمتك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Кооз, сонун кооз, машалла. Бүгүнөн кичине мыякта да мына ошол, менимче, бир кабинеттер болсо керек служебный, ошого мына кирпичтер түшүрүлүптүр, алхамдулилля. Алла тааланын жардамы менен ушул курулуштар болот быйыл, кудай буюрса, баардыгын бүтүрөбүз, иншалла. Тааратканасы, машалла, тааратканасы экен. Биз дагы биринчи жолу келишибиз. Аллах субханала тааланын өкүмү менен, машалла, бул дагы болсо ушул элибиздин дубалары менен, ата бабаларыбыздын дубалары менен ушунчалык чоң деңгээлде таараткана кылып салып беришиптир, алхамдулилля. Буягы ажаткана экен. Ажаткана менен таараткананын ортосунда эшик бар экен. Өтө сонун, өтө кооз, машалла. Ушул жерде алынган ар бир таараттын ар бир тамчыларынан ушул мечитте салгандарга, мечитке кызмат кылгандарга сооптор жазылсын, ушул элибизге сооп жазылсын, машалла. Мына бул кыздардын медресеси деген эле ошол болсо керек. Мыяка кирбей эле коебуз. Уул балдар чыкты, машалла. Уул балдардын медресеси окшойт. Машалла. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, валлаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хамд. Алхамдулиллах. Өтө жакшы, өтө кооз, машалла, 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 машалла. Намаз убакыты бар экен, машалла. Албетте, биз бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндөгү ошо интернет аркылуу көп көп ар түрдүү мечиттерди көрүп атабыз. Кээде инсандар өтө кооз салынган мечиттерди көрүп, анан кооз эмес мечиттер салынып калган болсо, ошолордун баягындай архитектуралык пландаштыруу иштерине же башка бир сүрөттөрүнө карап баа берип калышы мүмкүн. Негизи андай эмес. Негизи эң кайсы мечит жакшы десе, албетте, Макка, Мадина мечиттери, ан Набави, пайгамбар салламдын мечиттери, Ал Куддус мечиттерибиз. Андан кийин пайгамбар салламга толук салават айтып, Аллах субханаху ва таалага толук ибадатта болгон, жамааты көп болгон, ынтымактуу болгон мечит жамааты менен эң сонун мечит болуп эсептелинет, иншалла. Мыякта мына кыздар эмес, эркектердин медресеси экен, машалла, машалла. لي معنى جميلا تبعت المكت فيها. Машалла, машалла. الشوق يبقى في Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кандайсыңар, жигиттер? Машалла, машалла. Окууну баштадыңыздарбы? Мына ушул биздин Куршап айылындагы бул мечиттин атын эмне койдук? Мечиттин атын коюп элекпи? Коюп элекпи? Машалла. Иншалла, кудай кааласа, эмне болсо эми ушу динге пайдасы боло турган коюлат да. Биз өзүбүздүн каналга коюп атабыз, жигиттер, салыңарды ала бериңиздер. Мына ушул медресебиздин биринчи этажында азыр, кудай кааласа, мына бир 30-40 адам окуп атат экен. Кудай буюрса, ушул жерге баягындай балдарыңыздарды берсеңер, азыр лагерный кылып окутсаңыздар болот, иншалла. Кааласаңыз, кичине айтып кетсеңиз болот. Канчага чейин окутасыздар? Сентябрга чейинби же сентябрдан кийин дагы окутасыздарбы? Сиз ала берейин, а? Сиз мына ким болосуз? Азыр мударис ким болосуз? Мухаммед Али, машалла. Биз мына «Жакшылык кыл» кайрымдуулук коомунун мына канал, өзүбүздүн канал да, биз Куршаптанбыз. Ошого. А окууну баштаганыңыздарга канча болду? Мына 2 жума болуп калды, а? 2 жума болду, машалла. Биринчи күн, үчүнчү күн, жума күнү. Бир жумада үч жолу сабак. Саат канчадан канчага чейин? 9дан 12:01ге. 9дан 12:01ге чейин, а? Азыркы планыңыздар сентябрга чейин окуу пока, а? Азыр сентябрдан кийин деле окуп. Кудай кааласа. Анан бул кандай, бул халигиндей платныйбы же төлөнбөйбү? Төлөнбөй жок, а? Машалла, алла ыраазы болсун. Ушу Куршаптын элине, Куршаптын жерине, ислам динибизге пайдасы болсун деп максат кылып бекер иштеп атасыздар да, алла ыраазы болсун. Аллахым ыраазы болсун, а? Беймарал окуйңуздар. Биз ошо мечитте эми алып, мечиттердин ичи ачыкпы? Ичи ачыкпы мечиттин? Ассаламу алейкум, сабакты алыңыздар, а? Та ушундай ушул биздин, машалла, мына медресебиз, альхамдулиллахи раббил аламин. Аллах субханаху ва тааланын ырайымы бул болсо дагы, бир туугандар. Канча канча жылдан бери мындай Куршаптагы айылдагы медреселерге биз зар элек. Аллах субханаху ва тааланын ырайымы менен мына канча канча жакшы инсандар, айыл өкмөттөр, имам хатиптер мээнет кылышып, Аллах субханаху ва тааланын ырайымы менен мечиттерибиз курулуп калды. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Я машаллах, машаллах. Аллаху акбар, альхамдулиллах. Өтө сонун. Өтө сонун болуптур. Ушул мечиттерди кургандарга жазакумуллаху хайр. طويل الشوق Үстү يبقى في اغتراب. Машалла, уктай. Патронда кылып коюптур, мына люстранын патронунда кылып ортого коюптур, машалла, өтө сонун. يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين Өтө сонун, машалла. الصاحب بالتراب. Дагы экинчи этаж. وأعجب من مريدك وهو يدري. Болжол менен бир 4000, 5000 адам батса керек сырттарынан кошкондо. Машалла. Өтө сонун. Өтө сонун. Машалла. Өтө сонун. Субханаллах, субханаллах. Мына молдокелерибиз, имамдарыбыз отура турган жерлер экен. Бисмиллахи рахмани рахим. Бул жерге дагы бир чыгып койсок, кандай болот экен, а? Я бисмилля. Я Аллах. Бул жерден сонун болот экен да. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي Куршаптын эли мындан дагы сонун мечиттерге татыктуу эл болсо, алхамдулилля. Ушул мечиттен Субханаху ва таала ыраазы болгон пенделер чыгып, кудай буюрса, иншалла, элибизге, журтубузга, Кыргызстан калкына пайдасы тие турган пенделер чыгат, иншалла. له تحابي شاهد أن.